Баткенде облус аймагындагы жер-жерлерде кызмат өтөп жаткан кызматкерлерге Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин медалдары жана кезектеги наамдар тапшырылды. Иш-чарага Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын өздүк курамы жана Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин атайын багыттагы полкунун Баткен облусундагы ротасын күжүрмөгөн кызматкерлери, ошондой эле сыйлана турган кызматкерлер катышты. Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын начальниги милициянын полковниги Акылбек Мамасейтов алгачкы 51 наам жана кезектеги 20 наам алган кызматкерлерге наамдарын, ошондой эле ички иштер органдарында көп жылдан бери үзүрлүү эмгектенип, ак ниеттүүлүк менен кызмат өтөгөн кызматкерлерге ички иштер министрлиги тарабынан азамат жана кыргыз милициясына 95 жыл медалдарын салтанаттуу тапшырды. Иш-чаранын жыйынтыгында Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын кинология кызматы кызматтык иттерди окуп машыгуусу боюнча атайын көрсөтмөлөрдү көрсөттү.